Рыя, риякөрлүк. Кожо көрсүн, эл айтсын, эл билсин, эл көрсүн. Жүрөгүндө ыхлас жок. Алланын ыраазычылыгы, Алла билсе болду деп милдеттенип, бир кылган ишти 10 жыл айтат. Жо, туугандар, биз кандай мусулман адамбыз? Биз мусулман чөйрөсүбүз. Биз кандай ишти кылсак, Алланын ыраазычылыгы үчүн кылабыз. Андан бир мактоону күтүп кылбайбыз. Мактоону биз Алладан күтөбүз. Адамдардын жамандаганынан чөгүп кетпей, мактагандан мардайып кетпей, биз Алланын ыраазычылыгы үчүн кылайлы. Бирөөгө бир жакшылык кылсак, одан жакшылык үмүт этип, андан жакшылыкты күтүп жок. Ал бизге жакшылык кылсын, кылбасын, менин мойнумда жакшылык кылышлык. Эл мага жакшылык кылсын деп күтпөйлү, мен элге жакшылык кылайын. Ал кылабы, кылбайбы, өзүнүн милдети Алланын алдында. Бирок мен кылышлыгым мына бул, мен буга жооп беремин деп.